Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү число 14-март 2022 жыл, саат 9дан 10 мүнөт өттү. Биз Бишкек шаарында, ошо Ош базарындабыз. Сиздерди азыр курстар менен тааныштырып кетебиз, банктагы курстар менен. Биз менен чогуу. Банкта, РСК банкта доллар 104 сом 50 тыйындан алынып, 106 сом 50 тыйындан сатылып атат. Рубль 85 тыйындан алынып, 1 сом 5 тыйындан сатылып атат. Негизи рубль кичине көтөрүлүп калыптыр, өздөрү байкагандай. Азыр башка банктарды сиздерге билип беребиз. Биз Банк Компаньонго да келдик. Бул жерден долларды 105 сомдон алып, 106 сом 50 тыйындан сатып атат. Рубль 85 тыйындан алынып, 1 сом 5 тыйындан сатылып атат. Банк Азияда курстар ушундай болуп атыптыр, урматтуу биздин көрөрмандар. 85 тыйындан рубль сатып алып, 1 сомдон сатып атат. Долларды 105 сом 50 тыйындан сатып алып, 106 сом 50 тыйындан сатып атат. Бишкекте аба ырайы жамгыр жаап жатат. Күн жылуу, бирок жамгыр жааганы менен жаз келди. Алыста жүргөн мекендештер, силерде аба ырайы кандай болуп атат, ал жөнүндө да маалымат бере кетиңиздер. Жолдун аркы бетинде Финка банкты карасак, ал деле 85 тыйындан сатып алып атыптыр рубльду. Рубль бир аз көтөрүлүп калыптыр негизи, түшүп кетпеди беле 73 тыйынга. Ушунда 1000 рубль салсаңыздар, банктардан 850 сом кылып алат. Сак саламаттаңыздар, иштериңиздерге ийгилик! Биз Бишкек шаарындабыз.